Бишкек шаардык кеңешинин 2009 жылдагы токтомунун негизинде кабыл алынган Бишкек шаарын көрктөндүрүү эрежелерине ылайык ар бир мекеме короосун тазалап турууга милдеттендирилген. Жайкысын шыпырып, кышкысын музун чагып, карын күрөп турушу керек. Мекеме мамлекеттик же жеке менчик экендигине карабай ушул эрежелерди сактоого тийиш. Бишкек шаардык мэриясынын басмасөз катчысы Гүлия Алмабетова өз аймагын таза кармабаган жеке жактарга 2000 сом, юридикалык тараптарга 5000 сом айып салына тургандыгын эскертет. Административдик кодекстин 2 беренеси бар, 488-ci берене, 489-ci берене. 488-ci берене боюнча шаар тургундары эгерде өзлөрү бузса тартипти, мисалы үчүн таштанды чыштап кетсе, алар 2000 сомго чейин айыпка тартылат, анан кийин эгерде сиз бир жерде иштесеңиз, кызматкер болуп иштесеңиз, ал сизге болсо 5000 сом айып. А эгерде юридикалык уюм болсо 10000 сом. Кыш келип, аба ырайы кескин өзгөргөн сайын тазалык ишканасы унаа жолдорду жана жалпы колдонуудагы тротуарларды борбордун 4 районунда тең тазалоо иштерин жүргүзүүдө. Бирок шаарда эл көп болгондуктан жана жеке ишкердик алып барган жарандар коопсуздук үчүн өздөрүнө тиешелүү аймактын тегерек четине тазалоо иштерин, карды күрөө, тоңгон муздарды алып түшүрүү иштерин жүргүзүүгө милдет. Кичинекей чакан-чакан дүкөндөрдү коюшат, павильондорду коюшат. Ошондо ар бир өсү келишим түзөт. Ошо келишимде жазылып турат. Алар биринчи милдетин алышат. Бизге келишим түзүп бергиле, биз баарын аткарабыз деп. Бирок чындап келгенде эч кимис аткарбайт. Ошон үчүн эртеден кечке чейин аларды ай аткаргыла, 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 мыйзам сактагыла деп эле айтабыз. Аны угушпайт. Ошол кайдыгерлик мамилени качан коюшат, биздин кээ бир шаар тургундары ошол бизге абдан чоң өкүнүчтүү, чоң көйгөй болуп атат. Тазалыкты сактабаган шаар тургундары үчүн муниципалитет тарабынан борбордун ар бир районунда түшүндүрүү иштери жүрүп жатыптыр. 1-май районунун акиминин орун басары Мавлян Аскарбековдун айтымында шаардык депутаттар кабыл алып берген токтомдун негизинде юридикалык, физикалык жактарга милдеттеме тагылган. Ал эми аларга тиешеси жок жерди муниципалдык мекеменин ишкерлери тазалайт. Токтомду аткарбагандарга салынуучу айып пулдун көлөмү жаңы жылдан тарта жогорулайт. Территорияларын тазалабагандарга түшүндүрүү иштери бир же эки үч жолу бай эскертүү берилгенден кийин сөзсүз айып пул салынат. Мына ошол айып пулга жеткизбей ошо өздөрүнө тиешелүү жерлерин тазалоо түшүндүрүү иштерин биз да жүргүзүп жатабыз. Мына мен да шаардыктарга да кайрылып кетет элем, азыр өзүңүздөр билгендей биздин тамбаштардан түркүн коркунучтуу баягы муздар тоңуп калып атат. Бирөөнүн башына же балдардын башына же унаага түшүп коркунучтары бар. Мына эгер ошондойлорду көрүп билип же болбосо өтө баягы мууз тоңуп калган каралбай алган жерлер бар, баягы тех картага кирбей калган жерлерчи. Мына ошондойлор болсо түз эле фейсбук аркылуу, ватсап аркылуу, телефон чалуу аркылуу биздин 1-май райондук администрацияга маалымдап турсаңыздар, биз ошол оперативдүү, башкача айтканда тез арада тазалоого аракет кылмакчыбыз. Ушул жылдын 10 айынын ичинде шаардык мэрияга караштуу санитардык экологиялык инспекция тарабынан бир топ эскертүүлөр берилгендигине карабастан 3,131,000 сом айып пул салынган. Эскерте кетсек, Бишкек мэриясы шаарды көрктөндүрүүнүн эрежелерин сактабагандарга жума сайын текшерүү иштерин жүргүзүп турат. Сүйүн Айтагаева, Азат Муратбеков, Пирамида.